Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин окуучулар жамааты аялдардын эл аралык майрамына карата иш чара уюштурган. Иш чарада окуу жайдын сыймыктуу бүтүрүүчүлөрү, СССРдин эл артисти Кайыргүл Сартбаева, Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлшан Молдоева, белгилүү дизайнер Замира Молдошова жана Роза Айтматова баштаган коомдук ишмерлер катышты. Майрамдык иш чарада алардын эмгеги даңазаланган ыр күүлөр жаңырып, билим берүү тармагындагы мыкты тажрыйбасын көрсөткөн мугалимдерге төш белгилер менен ардак грамоталар ыйгарылды. 78 жылдык тарыхы бар университетибизде, мисалы үчүн, баягы союз урап, бир мамлекетибизде бир финансылык тармакта бир кыйынчылыктар болуп турганда дагы, мисалы үчүн, бир 3 ай, бир 5 ай, 6 айга чейин баягы эмгек акын албай калган дагы күндөрүбүз болгон. Ошол күндөрдө дагы ушул биздин, негизинен баягы аял эжекелерден турат да биздин коллектив, анан ошондо дагы ушул биз мугалимдик кесипти таштап кеткен эмеспиз. Ошондой кыйынчылыкта да дайыма ушул кесибибизди аркалап келгенбиз.